67 жаштагы Хайра Юнусова шаардагы көп кабаттуу үйлөрдүн биринде 3-чү кабатта жашайт. Ал кээбир учурларда суу чыкпай алыс аралыктан суу ташып келгенге мажбур болот. Бул көйгөй кече эле жаралбай бир топ жылдан бери болуп келет. Төмөнкү кабаттарда жашагандарда суу болгону менен алар суу бергиси келишпейт. Себеби атайын суу эсептегичтери коюлганын айтып, өз нааразычылыгын билдирет. Тезде суу чыкмай калады. Суу чыкмай койгонда биз пастан бирөөлөр эшигинен суу ташып ичишке туура келет. Энди азыр уларды ям үйгө үчөтчүк коюлуп калып, энди уларам бизге сууду берсе берип бермесе бермей коюшу мүмкүн. Таза суу көйгөйү чоң адамдарды гана эмес, жаш балдарды да бир топ түйшүккө салат. Анткени жайдын күнү сууга талап күчтүү болгондуктан ата энелерине чакалап суу ташып жардам беришет. Чыгып калганы часто эле болуп турат. Но эшигибиздин алды жаман, жерибиз жаман. Балдар кечке кум ойношот, ошону оозуна салышат. Суу токтоп калганда апаларыбыз алыска сууга жиберет. Ичүүчү суунун элге толук жеткирилбей жаткандыгынын себеби суу түтүктөрүнүн эскилиги жетип, алмаштыруу чүрү келип жетти. Бул багытта тиешелүү аракеттер көрүлүп жатат. Мисалы, эскирген суу түтүктөрү жылына 800-900 жолу жарылат. Аларды тезинен оңдоого туура келет. Бул чоң эмгекти талап кыларын айтат Жалал Абад суу канал башкармалыгынын башчысы. 50-60 жылы курулган суу түтүктөрү да, буларды азыр мына азыр өзүңөр көрүп атасыңар, долбоордун негизинде алмаштырып атабыз. Жанагы эскирген суу түтүктөрү бардыгы улам күндө жарылып атат. Ошо жарылган себебинен бизде өчүрүүлөр болот, анан кайра жандыруулар болот. Анан кийин ошо кайра жандырганда гидравлический удар деген болот. Ошонун негизинде кайра жанагы эски түтүктөр жарылып атат. Ошонун негизинде байма-бай ошо көп кабаттуу үйлөргө суу чыкпай калып атат да. Эми Кудай буйруса мына азыркы мына долбоордун негизинде суу түтүктөрүн алмаштырып атабыз. Бул көйгөйлөрдү чечүү үчүн шаар бийликтери чет элдик донорлор менен иштешүүдө. Атайын суу түтүктөрүн кайра калыбына келтирүү долбоору шаарда 2 жылдан бери жүрүп келүүдө. Эгер бул долбоор аягына чыкса, 2018 жылы шаарда суу көйгөйү таптакыр жоюларын айтат шаар мэриясынын долбоорлорду ишке ашыруу бөлүмүнүн башчысы. Жалал Абад шаарынын суу түтүктөрүн реконструкция долбоору бул 2 ири долбоорду өзүнө камтыйт. Бул биринчи долбоор бул Азия өнүктүрүү банкы тарабынан каржыланып курулуп бүткөн бул негизги суу келүүчү бул негизги шаардын водозабору болуп эсептелет. Ал долбоордун суммасы 9,5 миллион доллар өлчөмүндө эле. Муну 2016 жылы биз толугу менен аяктап, бүгүнкү күндө ошол водозабордон шаарга суу келип жатат. Экинчи ири долбоордун бири бул Европа өнүктүрүү банкы каржылап жаткан долбоор. Анын суммасы 7 миллион евро, анын 3 миллиону кредит түрүндө, 4 миллион евросу бул грант түрүндө. Муну Швейцария эли биздин Жалал Абад шаарынын элине берген бул жардам болуп эсептелет. Бул долбоордо биз шаардын негизинен 70% элин камтыйт. Ошол 70% элге суу берилет ушул долбоордун негизинде реконструкцияланат. Биздин план боюнча 2018 жылдын май айында аякташ керек. Биз негизинен быйылкы жылы ушул 2017 жылдын аягына чейин 90% жумуштарды аяктайбыз деген пландарыбыз бар. Учурда шаарда суу көйгөйүнөн кыйналып жаткандар да бар. Бирок аны жоюу максатында атайын долбоор ишке ашырылып жатат. Ага чейин сабыр кылууга туура келет. Ал эми шаар бийликтери келечекте сарқынды суу системасында толугу менен кайра калыбына келтирүү максатында. Тазагүл Шамшиева, Улукбай Мырзаев, Жалал Абад облусунан атайын Next TV үчүн.